Саламатсыздарбы? Эгерде сиздин компьютериңизде офистик программа активация сурап калса же офистик программаңыз иштебей калса, анда компьютерге орнотулган мурдагы офистик программаны өчүрүп, андан кийин кайра жаңыдан башынан установка кылыш керек. Ал үчүн панель управленияга киребиз. Панель управленияга кирүү үчүн издөөчү жолчого панель управления деп жазсак да болот ушул жерге, же болбосо пуск баскычын басабыз. Пуск баскычын баскандан кийин издөөчү жолчого панель управления деп жазабыз. Панель управления деп жазганыбызда бул жактан панель управления деп чыгат. Панель управленияны тандайбыз. Панель управленияны тандаганда панель управлениянын терезеси ачылат. Бул жерден программы дегенди тандайбыз. Программы деген тандаганда бул жактан программы и компоненты, программы по умолчанию деп чыгат. Бул жерден компьютерге орнотулган программаларга кирүү үчүн программы и компоненты дегенди тандаганыбызда компьютерге орнотулган бардык программалар чыгат. Бул жерден офистик программаны табабыз. Мына бул жерде Microsoft Office Professional Plus 2021 деп турат. Сиз ошол компьютериңизге орнотулган мурдагы эски офистик программаны тандайсыз. Тандагандан кийин өйдө жактан удалить деген баскычты басып, компьютериңизден мурдагы офистик программаны өчүрүп саласыз. Өчүргөндөн кийин компьютерди кайрадан перезагрузка кыласыз дагы. Андан кийин офистик программаны жаңыдан орнотуп алсаңыз болот.